5-ci dünyalık göçmendir oyundarının alkağında jalpı gülük boyunca Kırgızstan'dan 19 gülük gelgen. Azırkı stapta biz sizlerimin 4 alardın arasından en mıhtı delgen favorit jorgolordun gülüktörünün janında turabız. Bu zirde İmperatrisa degen 6 jaştağı baytal turat. Mına ağay azırkı tapta 9 çakırımga jorgogo dayardap jatat. Ал негизинен ысык көлдө багылып, ошол жакта машыгуудан өтөт. Буга чейинки бир топ эл аралык жана өлкө ичиндеги сыйлыктардын ээси болгон көп байгелерди алып келген. Андан сырткары бул жерде 7 жаштагы Чиксан деген дагы жаныбар күлүк турат. Бул дагы Кыргызстанда көп ийгиликтерди алып келген казактардын күлүк жорголоруна эң биринчилерден болуп атаандаш болгон күлүктөрдүн бири. Көчмөндөр оюна ошо жаздан бери, нооруздан бери аттар иргелип, ошо тандоодон өткөн аттар келди. Кыргызстандан жалпы 19 ат келди бүгүнкү күнгө. Азыр ушу кыска аралыкка кунандар чабылды. Тандоо турларында экинчи болгон аттардан экөө кошулду. Императрица өткөндө 31 августта биринчи болгон жылкы эгемендүүлүк туткан. Ал да ошо 5 жорго бүгүн катышат. Анан Аламандан Кыргыздын намысы болуп жүргөн кара кыз келди. Кара кыз жүгүрөт, кара кер деген жүгүрөт, тулпар. 4 ат келди Аламандан. Кыргызстандын жорголору мына ар кандай аралыктарда күч сынашууда. Бул жерде 1600, 2400, 3800, ошондой эле 9000, 25000 метрге ар кандай жорго салыштын түрлөрү бар. Жалпы болуп Кыргызстандан бул сынакка 19 күлүк келген. Ал эми жалпы күлүктөрүн арасынан 4 мамлекеттин Өзбекстан, Кыргызстан, Казакстан жана Орусиянын күлүктөрү байге талашууда. Оюндарында Аламан байгеге Кыргыздын 4 жоргосу жарышка чыкты. Алардын арасынан 3-чү номердеги Кыргыздын көзгө басар кара кызы дагы жарышта. Ал акыркы 4 жылдан бери бир да жолу баш байгени берелеп, оюндун шарты боюнча 25 чакырымда топту жарып биринчи келиши керек. Ошентип артта калган бир жума бою 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары жыйынтыкталды. Казакстандын Астана шаарында азыркы тапта мына ушул күлүктөрдүн жорго салышы боюнча Кыргызстандан Чиксан жана Императрица деген күлүктөр биринчи жана үчүнчү орунду багындырышты. Ал эми жалпы эсептик медалдардын саны боюнча Кыргызстан Казакстандан кийинки экинчи орунда. Элиза Нурматова, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24, Казакстан, Астана.